жаз жарыш күз күрөш дегендей, жаз келип баба дыйкандар талааларда жазгы эгин тегин эгүү менен алек болуп жатышса, багбандар бак тигип аларга кам көрүү менен алек. Албетте жазгы талаа иштери мына ушундай кызуу уланат. Анткени жазында мээнет жумшасаң, кышында үзүрүн көрөсүң. Багбанчылыкта мөмө жемиштерден түшүндү мол алуу үчүн көчөттөрдү туура тандоо керек экендигине багбандар өзгөчө маани беришет. Айрыкча акыркы жылдары Кыргызстанга чет өлкөлөрдөн бактарактардын жаңы сорттору келе баштады. Алардын бири Европадан алынып келинген карлик көчөттөрү. Булардын бою пас болот. Булардын основной эмеси предназначениясы түшүмдүлүккө. Өзүн багы биздин дарак эме алмаларды эксеңиз 8 жыл, 9 жыл, 10 жылга чейин күтөсүн да. Алма берге чейин. Багы эмеге түшүмгө кирге чейин жакшылап. А булар болсо 3 жылдан баштап бере баштайт, 5 жылда күчүнө кирет. 25 жыл кызмат кылат силерге. Жакшы караш керек. Бул алманы баладай кылып караш керек да, бул карликтердин бардыгын дарылаш керек. Бул көчөттөрдүн дагы бир өзгөчөлүгү аз жерди ээлейт. Түшүмдүүлүгү жогору. 1 гектар аянттан 50 тоннадан 120 тоннага чейин түшүм алууга болот. Бою кыска болгондугуна байланыштуу тергенге ыңгайлуу. Өлкөнүн түштүк аймагында түз жерлер аз болгондугуна байланыштуу багбанчылыкты өнүктүрүп, түшүмдүүлүгүн арттыруу үчүн канат ага мына ушундай карлик көчөттөрүн өстүрүүнү сунуштайт. Бизде алманын азыр 9 сорту бар. 9 сорту. Ошонун бирөөсү мына көк алма, Golden Delicious. Бул морозо стойкий болот, кышка чыдамдуу болот. Багы тоолуу райондорго эксе болот. Анан кийин урожайды жакшы берет. Бул көк алмалардын флагманы. Мына сорт Муцу, бул катуу алма. Катуу алма бул октябрда пыша турган алма. Анан кийин бунун немеси преимуществосу баягы урунду көп узакка болбойт. Транспортировкага жакшы, аябай жакшы. О, мартка чейин тура берет да бул. Мынабы көчөт Кыргызстанга биринчи болуп келди. Оригинал Редчиф ушундай болот. Это Эверест. Ушудан алып эгиңиздер. Буну мына немеси дагы алмаларын варенье кылса болот, сонун варенье болот. Анан кийин бунун биринчи предназначениясы бул апылять этет. Мына мисалы үчүн бир багыңарда бир жүздөй неме болсо, алма, гиляс, не болсо дагы ушуларды апылять этет да ушул. Айрымдары бул түрдөгү көчөттөрдүн бак тигип кам көрүп жаткан кези. Буну биринчи бул жерден неме чыгардык, мындай каналчы кичинекей. Ага суу жүгүртүп, фосфор салып, анан эктик. Андан кийин 80 см жерден коюп кырктык. Уже экинчи сууну баштадык. Азыр уже бүчүр чыгара баштады. Кийинки жыл Кудай каласа түшүм күтөбүз. Европадан алынып келинген көчөттөрдүн жаңы түрүнө кардарлар көбөйүп, Ош шаарында кызыгууну жаратууда. Аны соода жүргүзүп жаткан бул жердеги адамдардын санынын үзүлбөгөнүн байкоого болот. Мынал жаз айлары келди. Мөмө жемиш дыйканчылык талаалар башталды. Көчөттөрдү эгиш керек, түшүм дыйканчылык менен иштеш керек. Бул азыр биздин келечегибиз дыйканчылык. Көчөттөргө канчалык жакшы кам көрүлсө, түшүмдүүлүк ошончолук артат. Ошондой эле көп узун өспөйт. Мөмөгө бат кирген карлик дарактары багбан мээнетин бат эле актайт. Болгону аны өстүрүүдө көңүл буруучу өзгөчө жагдайлары бар. Алманыбы, дарактыбы эккениңерде жерди кичине эле чукуп коебуз да. Это бир 30 см, 40 см. Буну 60 см чукур кылыш керек. 60 см деген жок дегенде ушунча болот да. Мына ушул ушунча чукуш керек 60 см. Энин болсо 70 см кылыш керек. Ушундай энин 4 бурчтук кылып туруп, анан түбүн болсо баягы биз мындай казан кылып коебуз да. Ондо казан кылбаш керек. 4 бурчтук кылыш керек. 4 бурчтук квадрат. Квадрат кылып казып туруп, анан кийин былтыркы жалбырактары бар. Шакча, бакча ушулорду сындырып туруп, былтыркы немелерди түбүнө төшөп туруп ошонун. Анан онун үстүнө анан кийин тамырды коюп туруп, анан эгиш керек да. Ошондо анан кийин жакшы кармап кетет. Акбар Айтбаев, Эркебай Шералы уулу, Атай Сыдыков, Кутмантаң көрсөтүүсү.